Бишкектин баягы эски күйүп кеткен башкы прокуратурасынын имаратынын ичинде турам. Бул мекеме өзүңөр билесиңер, Бакиевдин учурунда эң бул баягы бычагы курч мекеме ушул болчу. Көрүнгөндүн ушул башын кыя чапчу деген сыяктуу ушундай абдан өткүр мекеме болчу. Анан азыркы абалы ошол эч нерсеси жок. Мунондо күйбөгөн ушул мына сары таштан жасалган эмес калыптыр, мунондо лифт калыптыр. Имараттын күйгөнүнө ошол 7-апрелден бери дээрлик 11 жыл өттү. 11 жылдан бери Бишкек шаардык мэриясы дагы. Бул адеп келип аткан мына андан бери мына 4 президент алмаштыр. Ошол Бакиев кеткенден кийин Отунбаева, андан кийин Атамбаев, Сооронбай Жээнбеков, андан кийин мына Жапаров. Ошону менен азыр 4 президентти ушул имарат көрүп атат. Бирок ошол 4 президент дагы ушул имараттын тагдырын мындай нары же бери кылып чечип кое алган жок. Саламатсыздарбы? Мен бүгүн Бишкектемин. Бишкектин баягы эски күйүп кеткен башкы прокуратурасынын имаратынын ичинде турам. Башкы прокуратуранын имараты азыр ушундай абалда турат. Бул мекеме өзүңөр билесиңер, Бакиевдин учурунда эң бул баягы бычагы курч мекеме ушул болчу. Көрүнгөндүн ушул башын кыя чапчу деген сыяктуу ушундай абдан өткүр мекеме болчу. Азыр ушул мекеменин ролун азыр Камчыбек Ташиев башкарып аткан УКМК десек болот, ушул аткарып атат десек болот. Азыр ушул УКМКнын бычагы курч азыр. Бирок мурунку ушул бычагы курч мекеме болгон ушул башкы прокуратуранын имаратынын азыркы абалы ушул. Бул жерде азыр эч ким жок, эч нерсе жок, дээрлик күйүп кеткен. Бирок күйгөндөн кийин монтип эптеп чатырларды жаап койгон. Ошентип баягы эптеп мындай сыртын жанагынтип турушат. Ичиндеги абалы ушул. Ичинде ошол күйгөн маалындагы жанагы таштандыларын да чыгарган эмес. Таштандылары ушул додо болуп, ушул жерде үйлүп ар жерде жатат. Мынантип. Байкашымча, бул имараттын бир аянты бир 2000 метр чамасында жанагы аянты бар окшойт, 2000 чарчы метр аянты, жалпы аянты. Анан азыркы абалы ошол эч нерсеси жок. Мунондо күйбөгөн ушул мына сары таштан жасалган эмес калыптыр, мунондо лифт калыптыр. Бул жагында ушул мына дубалынан башка эч нерсе калган эмес да. Алдында мунондой чоң короосу бар экен кенен. Андан башка эч нерсеси жок. Анан эми толук күйүп кеткен да, бул 3 кабаттуу имарат экен бул жагында. Бул жагы 1, 2, 3, 4 кабаттуу имарат экен. Демек бул жагында дагы 4 кабат окшойт. Ошо 4 кабатка чейин көтөрүлүп көрөлү. Эмне бар, эмне жок? Бизди таң калтырган дагы эмнени көрөбүз, мен билбейм, азыр көрөлү. Ар бир кабаты күйүптүр. Бир дагы күйбөгөн кабат калбаптыр. Бардыгы күйүптүр. Мына караңыздар. Ол жанагы азыр 5-кабатка чыктык. 5-кабатта көрүнүш ушул. Мына ол турган тетик бул жанагы эме окшойт. Жанагы лифттин мотору окшойт. Лифтти айландыруучу. Күйбөй калган жалгыз мына эски стол бар экен. Ошо электрощит бар экен бул жагында. Электрорубильниктер. Мына ушул лифт бекен же эмне экен бул? Бул кантип бул жака чыгып калган, мен түшүнбөдүм. Ушул жерде ушундай турабы? Ya anda ne var ki kurulç? Bu жана жөнөкөй эле чатыр экен. Чатыры да түшүп калыптыр.
Эсиңерде болсо, ошол 2010-жылы баягы Бакиевди кууп кетирип аткан учурда, ошол 24-март беле же 7-апрелде. Ошол 7-апрелде мынабул имарат ушул жер кып-кызыл чок болуп, ошол түнү менен күйүп турган. Анан акырында жыйынтыгы ушул болгон. Эч нерсе ушул дуалынан мына окшогон темирден бөлөк эч нерсеси калган эмес. Ичи толук күйүп өрттөнүп бүткөн. Ага чейин мен билем, ошол күндөр мен ушул жерде элем. Анан наркы жерде турсак, бирөө машинасы менен келген, ушул жерде иштейт окшойт. Анан ач эшикти ач деп баягы кароол бечара жанагы эшикти кнопканы басып турат. Басса баягы кнопка менен иштеген электрический эме окшойт, баягы электр менен иштеген дарбаза окшойт. Дарбаза жай ачылып атат, мына жакта элдер кыйгырып жүрүшөт. Баягы машинада отурган адам ач деп баягы кыйгырып атат да. Анан машинасын ушул жака алып киргенин көргөнмүн. Ошодон кийин эле бир аздан кийин өрт чыккан да. Ошондон анан ошонун машинасы деле күйүп кетсе керек. Же кайра качып чыкканга шашты окшойт, ошон шашып кирген адам кайра чыкканга шашса керек. Анан кыскасы эми абал ушундай. Бул имараттын күйгөнүнө ошол 7-апрелден бери дээрлик 11 жыл өттү. 11 жылдан бери Бишкек шаардык мэриясы дагы. Бул адеп келип аткан, мына андан бери мына 4 президент алмаштыр. Ошол Бакиев кеткенден кийин Отунбаева, андан кийин Атамбаев, Сооронбай Жээнбеков, андан кийин мына Жапаров. Ошону менен азыр 4 президентти ушул имарат көрүп атат. Бирок ошол 4 президент дагы ушул имараттын тагдырын мындай нары же бери кылып чечип кое алган жок. Муну снос кылып алдырып дагы салдыра алган жок эч кимиси. Жок, муну кайрадан ордуна ушул жерди оңдоп кайрадан бир мекеме кура дагы алган жок. Эч нерсе кыла алган жок да. Негизинен мындай карасаң, муну кирпичтери кыштары соо элекен. Муну темирлери дагы күчүндө окшойт. Анан кайра курса дагы болобу болбойбу мен билбейм. Балким арендага берип койсо болобу. Жок, азыр кыскасы 2018-жылы бир маалымат чыккан, бул жерди бузуп салып, ордуна парк курабыз деп. Андан кийин эле 2020-жылы жок, мунун бузуп ордуна жаңы имарат курабыз деп, баягы Балбак Төлөбаев беле, Балбак. Мына ошол киши жанагы Бишкектин мэри болуп турганда экен, же аппарат башчы болуп турганда экен. Кыскасы ошонун маалында сөз чыккан. Мына тендерди жакынкы күндөрдө жарыялайбыз, мына деп атып, ошодон кийин эч нерсе өзгөргөн жок. Калды ушул нерсе. Кыргызстанда өз негизи ушундай окуя болот, анын кесепети болот, бирок кесепети жоюлбай кала берет да. Президенттер алмаша берет, депутаттар келе берет. 2 жол парламент алмаштандан бери. Мына азыр 2-чи парламент дагы өзүнүн ишин аяктап кеткени турат. Бирок ушул жанагы ушул болгон кичинекей ушул шаардын чоң ортосунда турган жердеги маселе чечилбей эле койду да. Мындан карасаңыздар, дайыма кандай болот? Жана сыртын көргөзөлү да баягы эмесине, көйнөгүн. Муну жанагындай кылып коюшат. Жыл сайын баягы жамгыр болот, күн болот, ысык болот, суук болот, анан тышындагы жанагы рекламный жанагы эмеси, тосмосу, көйнөгү айрылып калат. Айрылганда жылына жаңылап коюшат, анан кайра түрө берет. Азыр ошол көйнөк жөнүндө айтып берейин жүрүктү. Кимдир бирөөлөр ушул жердеги жанагы ушул мекемеге абдан катуу таарынып, катуу нааразыланган окшойт. Бул жакта ак үй алынып атат. Адамдар ак үйдү алуу менен алек, кимдир бирөөлөр ушуну өрттөө менен алек болушкан да. Ушул жерде жанагы тагдыры чечилип аткан учурда, ушул жер кимдир бирөөлөргө кылмыш ишин козгоп, аябай ушинтип нервин жеп, коркутуп, ушинтип жүрөгүнүн ушу сары суусун агызып аткан маалда эч ким ойлобосо керек, ушул мекеме ушинтип акыры эч нерсеге жарабаган, эртең эле бузулуп жок боло турган мекемеге айланып калат деп эч ким ойлобосо керек эле. Азыр ушундай тагдырдын тамашасы экен, ушул ак үйдүн маңдайында туруп, эң күчтүү, эң кубаттуу, эң таасирдүү, эң курч деген мекеме мынантип азыр эң эле аянычтуу, эң эле бир кейиштүү абалда ушинтип аңырайып, бардык көркүнөн дагы, сынынан дагы, таасиринен дагы, бардык нерсесинен айрылып, жалгыз гана ушул сөлөкөтү гана калды да ушул имараттын.
Адатта мындай болот. Бул жерге ошол жанагы өрттөнүп кеткенден кийин эми бийлик уялды да эми. Коем бирдеме кылып жок дегенде ушунун бетин жаап тургула деди. Анан баягы Демирбанк деген банк бар, чоң банк. Ошол Демирбанк анын өзүнүн рекламасын алып келип, жарнактарын алып келип илип коет. Анан шамал болот. Шамалда баягы рекламасы айрылып жатып калат. Анан баягы шамалда этеги көтөрүлгөн кыздай болуп, же болбосо баягы шымы айрылган кишидей болуп, анан кийин аңырайып анан жатып калат. Анан кайрадан анан бийлик эсине келет да, ана тиги болбой калыптыр, барып дагы бирдемени чаптап койгула дейт. Анан баягы кайра эле баягы Демирбанкка айтышат. Ой, азыр билем. Анан Демирбанкка айтышат, Демирбанк анан кайра келип туруп өзүнүн рекламасын дагы илип коет. Азыр эми Демирбанк дагы чарчаган окшойт. Азыр башка эле бир жанагы курулуш компаниясы илинип калыптыр. Ошол курулуш компаниясы өзүнүн ушу даң кайган ушундай бир чоң жерге өзүнүн курулуу жанагы ушул рекламалык жарнагын илип отурат. Бул деле болчогон акча да өзү негизи. Рекламаны гана эсептебесең, эгерде жөн ушул жерди тосом деген кишиге бул өтө эле чоң акча. Мына азыр жаңылап илип коюштур. Муналары мурдагы демирдин эмелери. Көрнөк жарнактары. Булар ушинтип сыны кетип, таптакыр болбой калып, анан такыр колго илинбей калганда ушинтип муну ушул жерде таштап коюшкан. Ордуна анан кийин мынантип жаңысын илип коюшкан. Эртең жаңысы бул дагы чирийт 1-2 жылда. Чиригенден кийин муну алып салышат дагы, ордуна алып деле салбайт ушул. Ал өзү түшүп калат да, түшүп калгандан кийин ордуна жаңысын алып келип да илип коебуз. Кыскасы биз ушундай эле абалыбыз ушунчалык эле экен. Ушундай эле абалда жашап атыптырбыз. Бул жакта кайнаган шаар, быкы-чыкы адам нары өтүп атат, бери өтүп атат, машиналар сигнал берип атат. Мына жакта жапжакшынакай кафе иштеп атат. Мына көчө өзү байлардын көчөсү. Мына жакта эң баягындай кирсеңиз, бир чайнек чайы, мисалы бир 400 сом, 500 сом дегендей кафелер ушул жерде. Бул жерге баягы көрүнгөн киши кире бербесинчи, мына чортомандар кире бербесинчи, андан көрүп бир тынчыраак отуралычы деген кишилер ушул жерге өздөрүнө жана кафелерди ачып коюшкан, Орозбеков көчөсү деп. Анан бул жерде бир тамагың эле 1000 сомдун үстүндө турат. Анан буга батынып анча-мынча адам кире албайт. Булар баягы чиновниктер, ошолор өздөрү келип, өзүм менин кафем бар эле деп бул жерде эми анан ушул жерде отурушат. Ушул прокуратуранын маңдайында. Ушул эми биздеги абал ушул. Наркы жак гүлдөп атат, өзүнчө түрлөнүп атат. Кечинде карасаң бул жака монтип көчөлөрдөн бери жанагы жылтырак чырактарды илип коюшкан. Алар жанат. Кечинде жап-жарык. Бул жагында кофейня иштеп атат. Наркы жагында ак үй. Эл мына жакта эс алып жүрөт. Бул жер аңырайып, ушинтип бозоруп, көркү кетип турат. Баягы Саспаевдин Саралайтындей болуп. Бул азыр шаарда ошол биздин революциялардын эстелигиндей болуп эле турат өзү негизи. Бирок биз муну эстелик катары кабыл албай атабыз да. Балким ушул ойдон эле туп коюп, мына бетин ачып, анан биздин революциябыз ушундай эле болот деп, анан мойнубузга алып койсок жакшы болот эле. Ошондо муну нары бери өткөн президент жана башка чиновниктер деле революциянын кесепети ушундай эле болот деп, балким эсине келеби, билбейм. Балким ачып койгон турадыр. Жөн эле ачып. Ушул ойдон эле кандай болсо ушундай тазалап, жакшынакай кылып, балдарды экскурсияга алып келип, мына прокуратура деген ушундай кооз, ушундай таасирдүү мекеме болгон, бирок азыр анын таасиринен эч нерсе жок. Монтип өрттөп беришкен эл, өрттөнгөндөн кийин ушинтип турат. Бул жерде эме отурган, мисалы прокурор отурган, мына жерде зам прокурор отурган, мына жерде делалар сакталган, мына жерде адамдарды сурак кылышкан деп мынтип көргөзүп, балким экскурсия кылып мындан акча тапса болор балким. Кандай дейсиздер?